Эми алтын ийне деген түшүнүк, мен 1977-жылдан баштап иштеп калдым да ушу иглотерапия мененчи. Анан ага чейин эле чала бала угуп жүргөм. Анан бизге баягы 60-жылдарда Кытайдан жарандар келе баштаганда, уйгурлар келген да. Ошо уйгурлардан врачтар бар экен, ошолор иглотерапия сайып, алтын ийне деп, анан эл арасында жайыла баштаган да. Анда сейрек болчу. Мен 77-жылы, 1977-жылы окуусун окуп баштаганда ошо уйгурдан окугам. Нурдин Шалжанович Бабажанов деген уйгур киши экен биринчи. Анан ошондон үйрөнүп, анан баягы илгери Мао Цзэдун, Сталин дегендер болбоду беле. Советтер Союзу менен 49-жылдан баштап жакшы мамиледе эмес белек. Анан беш баланы союздан окууну бүтүрүптүр Пекинден. Анан Пекинден окуп келишип, алар көп эле еврей экен. Анан атайын кафедра ачып, Ленинградда, Санкт Петербург, Москвада, анан ошолор окутушту да. Анан баягы окуу деген мындай эмес да, жанакыдай на рабочем месте деп. Тиги уйгур кишиден, Нурдин Салжановичтен окуганда, ал мындай үйрөтөт да, баягы врач катарында көргөзүп. Ал мындай механизм действиясын айта албайт, жанакыдай терең түшүндүрө албайт. А окуу деген бөлөк да. Окуу дегенде ийне рефлекс терапиясы деп, жаңыча, жаңы ойлор менен, жаңы жанакы механизм действиясын түшүндүрүп айтышып окутушту да. Эми алтын ийне деп өзү көп эле сурай беришет, бул алтындан жасалабы же күмүштөн жасалабы депчи. Эми негизи алтын ийне дегени ушу өзүнүн таасиринен келип чыкса керек. Анан алтын ийне дегендерибиз да бар, алтындан жасалган, күмүш ийне дегендерибиз да бар. Анан аралашма, баалуу металл менен кошо сталь, высококачественный сталь, ошондойду кошуп туруп жасайт. Эми ал эми разовый ийнеге кирип калат да. Азыр негизи бизден азыркы мезгилде разовый, бир колдончу ийнелерди требовать этип атпайбы, анда сталь менен жасалат. А негизи ийненин эле касиети баягы точкасын таап саюу да. Бул точка деген нерв точкалары, өзү кытай точкалары деп аталат. Мунун башталышы тээ байыркы кылымга барып такалат экен, биздин эрага чейин үчүнчү кылымында, биздин эрага чейин. Хуанди Нейзин деген биринчи китеби. Баягы аякта Сары император деген болгон экен. Ошо Сары император көп эле маселелерди козгоптур. Ошонун ичинен дарылоо дагы, дарылоонун ичинен ушу ийне сайуу дагы жазылып калыптыр да. Анда эмне деп айтылат, эмне деген чекиттер бар, адамда канча чекит бар, канча меридиан бар деп эми врачтан сурайт да император. Анан врач айтат, 12 канал бар, ошол каналдарга ийне сайып дарыласа болот депчи. Анан эми мунун түпкүрү ошо байыркы кылымда болгондон кийин өзүн актап, ушул мезгилге жеткени чоң нерсе болуп атпайбы. Көп эле дарылык ыкмалар билинбей калды да, чынбы. Анан бул илимий жолго чыгып кетти. Кийинчи илим менен далилдеп, ушундай дарылоо ыкмасын рефлекстик жол менен дарылоо экен деп, азыр атайын институт ачылган, илимий изилдөө институту. Мындай эл арасында кеңири жайылып кетти да. Анын жайылышынын бир себеби, бул ыкма баягы дарысыз. Азыр дарыларды көп колдонгусу келбей атпайбы элчи. Дарысыз да, чынбы. Нерв точкаларын сайлат, нервти тынчтатат, кан тамырды кеңейтет, организмдин жана иммунный система деп атпайбы көп эле көңүл буруп, ошо иммунный системаны жакшыртат да. Анан эми ошол көп окумуштуулар чыккан Кытайданчы. Хуато деген чыккан, Бянцео деген чыккан. Иши кылып, муну жазып, улам өркүндөтүп келип, баягы 49-жылы бир Кытайда революция болбодубу, ошондон кийин жаңыча багыт менен муну. Алар элдик медицинасын өркүндөтпөдүбү, элдик медицинасын талкалаган жок биздей кылыпчы. Элдик медицинасын өркүндөтүп, жаңыча жазып, биринчи жазган Жулян деген доктор. Ошо Жулян деген жазгандан кийин, анан биздеги тарап, биздикилер болсо Ткачинская деген Эсфирь Давыдовна, мен ошондон окудум Ленинградтан. Ал киши жакшы үйрөнүп, Пекинден окуп келиптир. Качан деген, ал киши Качан деген. Бир мен барганда 50 жашта экен Александр Трофимович. Ал киши да кытайча суудай билет экен. Ушу баягы кенен кесири окутту да. Анан могу национальный госпиталь, азыркы мурда республикалык клиникалык оорукана эмес беле, ошонун неврология бөлүмүндө 77-жылдан баштап иштеп калдым. Анан ошол жерден аякта эмне оорулар, баягы көбүнчө инсульт да, инсульттан калган калдык, баш оорунун түрлөрү, арка моюн, бел, азыр остеохондроз, грыжа диска деп атпайбызбы, кол ооругандар, бут ооругандар, иши кылып көбүнчө болевой синдром менен баш оорунун баардык түрүнө жардам берет. Мисалы, баш оорудан эмнеден баш ооруйт? Кан тамыры кысылгандан баш ооруйт, нервтен баш ооруйт, моюндан кан тамыры кысылса, остеохондроздон баш ооруйт. Ошолорго жардам берет. Анан остеохондроз, азыр грыжа диска десе, ушу остеохондроз эле, бирок аны бөлөкчө ойлойт да, кыйын деп ойлойт да. Грыжа диска десечи, ошо грыжа диска, омурткалык дисканын грыжасын, ошонун синдромдоруна жардам берет. Анан кийин жана биз 12 канал деп атпайбызбы. Эми муну айтып отурса, өзүнчө бир кызык да. Кытайлар негизи бул философияны жакшы өздөштүргөн калк. Булардын өзүнчө философиясы бар. Биз баягы диалектический материализмди окудук эмес беле. Булар болсо метафизикалык, баягы табигый жол менен. Эми булар ушинтип түшүндүрөт да. Адам мисалы жердин баласы, адам жерден жаралган. Мусулманда деле ошондой да. Адам жанакыдай, анан ошо мисалы, адам жерден жаралган. Мусулманчылыкта деле ошондой да. Мусулманчылыкта деле адам мисалы топурактан жаралган, топурактан Кудай жараткан деп айтат да. А буларда ошо биздин энебиз жер, жердин баласыбыз. Булар ушундай деп түшүндүрөт да. Анан күн бизге ким? Ата. Күн — жер. Андан бөлөк дагы аба бизге эмне? Аба бизге эң керектүү, абасыз жашай албайбыз, чынбы? Анан кийин суу. Биз суу менен, организмдин көбү суудан турат да. Ушинтип келип ошо табигый кубулуштар менен түшүндүрөт да булардын эме. Анан булардыкы ошо беш элементтин теориясы деген бар. Мисалы, мындай деп, табигый нерсе: адам энергия алып атпайбы? Энергияны каяктан алат? Энергияны күндөн алат, чынбы? Энергияны абадан алат, тамактан алат адамчы. Анан ошо энергиянын айланышын, буларда биоритм теориясы аябай күчтүү да. 12 канал, ошол каналдар менен энергия мисалы биринчи өпкөгө кирет, ар бир органда 2 сааттан болот дагы, анан боор менен 24 сааттын ичинде болуп туруп, анан боор менен чыгып кетет. Көрдүңүзбү? Жанагы 12 канал дегенге түшүнүк берсеңиз, булар кайсылар, кыска айтсаңыз. Эми ошол мен азыр түшүндүрүп атпаймынбы кенен кылыпчы. Анан мына ойлоп көрүңүз: таң эртең менен энергиянын башталышы, түшкү маал энергиянын күчөшү, кеч энергиянын азайышы, түн энергиянын кетиши. Эми ошону булар мындай деп түшүндүрөт да. Эми таң болсо эмне? Жаз болсо жай болот, энергия гүлдөп турат. Жай болсо күз болот, энергия өчө баштайт. Анан кыш болот, энергия азаят. Эми органда да ошондой, адам жашоосунда ошондой, ушу энергия боюнчачы. Анан 12 канал дегенибиз, булар цзиньло деп коет. 12 канал, мисалы, булар экиге бөлгөн. Бул инь янь деген теориядан келип чыгат. Инь янь, инь янь дегени бизче, биз мурда окуганбыз, закон единства, борьба противоположностей депчи, бирдиктүүлүктүн жана карама каршылыктын закону. Ушундай материя, кубулуштун баарын булар экиге бөлгөн да. Мисалы, күн болсо түн болот, эркек болсо аял болот. Организмде да ошондой. Организмде дагы ин каналдар, мисалы, көңдөйсүз каналдар. Көңдөйсүз каналдар каяктан башталат? Өпкөдөн башталат. Мисалы, өпкө, жүрөк, жүрөктүн карынчасы өзүнчө кетет, боор, көк боор деп, ал уйку эмес да эми. Анан кийин бөйрөк, алты канал. Бул көңдөйү жок инь канал. А ян канал болсо көңдөйлүү. Көңдөйлөргө кайсы керек? Мисалы, ашказан, өт, табарсык. Ички ичеги, жоон ичеги, анан үч көңдөй: көкүрөк көңдөйү, ич көңдөйү, анан жатын көңдөйү, эме, жамбаш көңдөйү. Ушул көңдөйлөр, ушул органдар бири бири менен байланыштуу, ар биринин каналы бар. Канал деген эми жөнөкөй түшүндүргөндө жол. Мисалы, териде точкалар болот экен. Организмдеги жол. Организм, теридеги жол, организм, органга барчу жол, органга энергияны алып барчу жол да, булардын ою боюнча да, кытайдын баягы илгерки ой боюнча. А барат экен дагы, анан кийин ошо энергияны алып барып организм, органга таратат экен, анан органда айланып жүрөт экен дейт да. Ошол бизде ызык суук деп, биз деле кытайдын кошунасыбыз да. Ар бир органдын ызыгы болот экен, суугу болот экен, көрдүңүзбү? Ошо менен тамыр кармайт. Үч манжа менен үч органды, үч манжа менен үч органды, кайра терең үч орган, үч орган. Булар функцияны билет адам. Мисалы, УЗИ эмнени билет? УЗИ морфологиялык өзгөрүш чынбы? Чоңоюп кетиптир, кичирейип кетиптир, сезгениптир деген УЗИ көрсөтөт, чынбы? А болбосо орган ошол кезде иштешин, орган кантип ызыптырбы, муздаптырбы. А биз экиге эле бөлүп атпайбызбы, кыргыздарчы. А булар 12 органдын ызыгын, суугун билип алып, анан ийне сайып азайтат, тигиникин бияка кошуп, биягыныкын тигиге кошуп, ушундай да. Эми ошентип дарылоо жүргүзөт дагы. Негизгиси, мунун биз азыркы түшүнүк менен муну мындай деп түшүндүрөбүз. Азыркы түшүнүк менен биз муну рефлекс жолу менен түшүндүрөбүз да. Рефлекс деген эмне? Организмдин дүйлүктүрүүгө болгон жообу. Бул жооп нерв аркылуу жүрөт да. Бизге нервтен, мисалы, борбордук нервке кеткен жол бар да, бул афферентный система жол. Анан кайра кетчү жол бар, эфферент. Мисалы, сиз колуңду сайса, колуңузду тартып аласың, чынбы? Ал болсо жүлүнгө барат, жүлүктө, жүлүндөн мээге жетеби, жетпейби, ага чейин билбей эле тартып аласың, чынбы? Ошол биз ошентип түшүндүрөбүз да. Анан бизде рефлекс зонасы деген бар. Илгери эле тапкан муну баягы, илгери эле Геда Захарина деген. Мисалы, жүрөк ооруса, жүрөктүн нерви жок да, жүрөктүн өзүнүн нерв, сезимтал нерви жок да. А жүрөк ооруса, жүрөктүн сол жак көкүрөккө берилет, аркага берилет, далга берилет, колго берилет деп мурда эле табылган да. Ошол жол менен биз мындай ойдо: эмне үчүн ошол, мисалы, канал болсо, ошол как раз канал менен кетет экен да. Канал болсо, каналга сайып жүрөктүн жана коронардык артериясын кеңейте албайбыз, чынбы? Ушул логикалык да, рефлекс теориясы да. Эми рефлекс теориясы дагы кенен кесири кылып түшүндүрүп жүрөбүз да. Анткени биз жаңгыз эле рефлекс деп калбай, эми каналдарын, каналдык система органдардын оорусун дарылайт. Мисалы, ашказандын каналын, ашказандын оорусун дарылайт, бөйрөктүкү бөйрөктүкүн дарылайт. Эми дарылаганда кандай кылат? Бөйрөктүн каналдарын ачат, ашказандын спазмын кетирет, ушундай да. А эми бул түшүнүктүү, чынбы? Ал эми борбордук нерв система кандай? Борбордук нерв системада, мисалы, ар бир сигнал борбордук нерв системага барат, чынбы? Көз менен көрсөң, кулак менен уксаң, сезим баардыгы борбордук нерв системага барат да. Ошол борбордук нерв системада, мисалы, адам стресске кабылды деп коелук, борбордук нерв система ошону реакция кылдыбы, сразу гипофизге берет. Гипофиз деген без бар, ал без бүт органдардын бездерин башкарып турат да. Эми башкача айтканда, бирөөнү генеральный директор десек, ал директор, ал заведующийлер бар. Мисалы, калкан бези, уйку бези, бөйрөктүн үстүндөгү без, жыныстык без, чынбы? Ошол биз кичинекей ийне аркылуу, значит, борбордук нервке таасир берип, ал гипофизге берип, ар бир бездин иштешин жакшыртат экенбиз. Ошол жанагы алтын ийне менен жөнөкөй ийненин эмне айырмасы бар? Алтын ийне возбуждающий, ал параличтерге сайылат. Алтын ийне, алтын, мындайча айтканда, дүүлүктүрөт да, а күмүш ийне басаңдатат. Бирөө дүүлүктүргүч, бирөө басаңдатчу. А жанакы стальной, высококачественный сталь менен жасалган ийне индифферентный, ал тигиге деле жарай берет, буга деле жарай берет. Ал өзү сайып ыкмасы да бар: дүүлүктүрүүчү ыкма, басаңдатчу ыкма. Мисалы, дүүлүктүрүүчү ыкма эмнеге? Параличке. Жанагы иштебей калса, бет иштебей калса, кол иштебей калса, бут иштебей калса, инсульт болсо, чынбы? Ал эми бас аңдатуучу ийне саюу методикасы, ал ооруга, оору синдромуна, кан тамыр кеңейткенге, сезгенгенди кетиргенге сыяктуу ушинтип кете берет да. Ал алтын ийне эми көп эле ооруларга колдонулат экен да, бирок кайсыл ооруларга колдонулганга болбойт? Алтын ийне Кытай көп ооруга колдонот, а биз болсо азыркы көз караш менен биз көп ооруга, мисалы, байкап колдонобуз да. Мисалы, инфекциялык ооруларга болбойт, бул өзү түшүнүктүү да, чынбы? Экинчи, онкологиялык ооруларга болбойт, бул деле түшүнүктүү. Туберкулезго болбойт, анан кийин карыган кишилерге болбойт, жаш балдарга болбойт, кичинекей балдарга. А бирок көп эле ооруга негизи сайса болот. Анан 10 жашка чейин, мисалы, балдар өздөрү деле сайдырбайт да, чынбы? Аны точно точкалык массаж кылыш керек. А кээ бир балдар 7-8де деле сайдырышы мүмкүн, а эми балдарга, кичинекей балдарга болбойт да. Кыргызстанда канчалык деңгээлде өнүккөн ушул алтын ийне? Эми сиз жанагы 80-жылдардан бери иштеп Мен 77-жылдан бери. 77-жылдан бери. Ооба. Азыркы учурда канчалык деңгээлде өнүккөн? Азыркы деңгээлде бунун өнүгүшүнүн бирден бир себеби, биз дарыны аз колдонгубуз келип атат, иммундук системаны көтөргүбүз келип атат, чынбы? Бул өзү түшүнүктүү да. Ошон үчүн азыр мындай физикалык ыкмаларга көбүрөөк бет алып атат адамчы. Хиджама деп эле көрүп атасыңар да, денесине жанакынтип кан алып эле ошентип жүрүшпөйбү чуркап. Массаж деп көрүп атасыңар да. А ошонун ийгиликтүү дарылоо методикасы бул иглотерапия. Бул илимий далилденген, эч кандай безопасность жок, коркунучу жок, жанакындай сарык жугуп калат, вирусный гепатит жугуп калат деген опасность жок. Анан бул мындайча айтканда эффективдүү да, и экономикалык жагынан дагы анча затрат болбойт. Демек, жанагы алтын ийне алгандарга бул жанагы массаждын дагы, хиджаманын дагы кереги жок деп түшүнсөк болобу? Жок, хиджаманын кереги жок деп түшүнсөк болот. Ал баягы, ал 19-кылым, 20-кылым, ал 21-кылымда. А бирок баягы мусулманчылыкта ишенип алып эле бирөөнөн бирөө барып атат дечи, эми анын эч ким тие албайт да, чынбы? Барса, жардам болсо, бара берсин. Пайгамбардын сүннөтү деп айтылат. Анан жардам болсо, бара берсин, чынбы? А бирок баардыгы баягы акыры келип илимий жактан далилденген ыкмага ыкташ керек да, чынбы? А врачтардан, мисалы, сурап алсаң болот, сурап алсаң болот. Айланайын, хижамадан, мисалы, сарык жукту десе, кимден сурайсың? А врачтан, мисалы, иглотерапиядан сарык жукту десе, сурайсың да врачтан: ай, эмне, кайсы ийне менен сайдың эле деп, чынбы? А бул өзү адам өзү билиш керек да. Ден соолук бир эле жолу берилет. Ден соолукту ишенип, только профессионал врачтарга гана бериш керек да, ден соолугун ишенип бериш керек, анткени алар жооп берет, чынбы? Сиздин клиникаңызга ошо алтын ийне алабыз деп келгендер көп болсо керек. Эми алтын ийне алабыз деп, основном алтын ийне алабыз деп келишет да. Анткени мен 43 жылдан бери иштеп жүрөм. Анан өзүмдүн окуучуларым бар, мисалы, ошолор жардам беришет, сайышат. Анан эми булар мындай дейт да: уколду, инъекцияны любой жерден аласың, чынбы? А алтын ийне алып, жанагындай лазер терапиясын алып, уколдоо жолу менен дарыланыш үчүн бияка келишет.